Кезексиз шайлоо да, кезексиз кырсык шайлоо керек болсо. Анткени баягы очередной, кезектүү шайлоо болсо, ал бир жөн, азыр болсо кезексиз шайлоо болуп атат. Анан абдан ситуация курч. Ошондуктан бизге сөзсүз ушул шайлоодун жыйынтыгы абадай керек. Ушундай массалык иш чаралар ковидке сонун эле шарт түзүп берет да. Ошондуктан мына ковид биздин чоң проблемабыз. Өткөл өкмөт, өткөл президент, парламент болсо акысыз, эч укугу жок, ушундай парламент отурат. Мына биз ушу мындайча көп жашоого эч чыдоо жок да. Ошон үчүн бизге сөзсүз бүгүн президенттин пайда болушу маанилүү.